Саламатсыздарбы. Алатоо 24 каналынын эфирин кечимиз программасы улантат. Бүгүн биз сиздер менен Кыргызстандын инвестициялык ыңгайлуулугу туурасында сөз кылмакчыбыз. Деги эле Кыргызстандын инвестицияга тартууга мүмкүнчүлүгү чоң экени айтылып келет. Анан мында негизги маселе Кыргызстандагы түз инвестициялар мүмкүнчүлүгү жана анын реалдуулугунда болуп жатат. Бул багытта өз ой пикирин билдирип, биздин суроолорго жооп берүү үчүн атайын адисти чакырганбыз. Тургунбаев Алиаскар Абдылдаевич, экономика министрлигинин инвестиция саясаты бөлүмүнүн башчысы. Саламатсызбы? Мынакей айтсаңыз, деги эле мына айтып атабыз, Кыргызстандын инвестициялык ыңгайлуулугу, мүмкүнчүлүгү туурасында деги эле мындай зарылчылыктын эмне кереги бар ушул инвестиция тартууга? Эми биринчиден зарылчылык тууралуу айтып кетсем, негизи бул инвестиция деген ички дүң продукциясынын бир эң маанилүү көрсөткү индикатору да. Белгиси. Белгиси, мисалы үчүн, инвестиция аркылуу ички дүң продукциясын да көбөйтсөк болот. Андан башка да мультипликативдик эффект бар. Бул мамлекетибизде иш орундарынын көбөйтүүсү, өндүрүштүн көбөйүү, эң маанилүүсү өндүрүштүн көбөйтүүсү жана негизи эле экономикабызга жана эл аралык мамлекеттердин арасында өзүбүздүн имиджибизди жакшы шартта жакшы маанилде көрсөтүп болот да. Жакшы. Анан эми ушу канчалык деңгээлде Кыргызстан инвестиция тартууга ыңгайлуу? Эми негизи баары салыштырмалуу да. Мисалы үчүн, биз 190 мамлекеттин арасынан канчалык биздин мамлекетибизде ыңгайлуу бизнес жүргүзүүнүн ыңгайлуусу жанагы бизнес жүргүзүү Дүйнөлүк банктын бизнес жүргүзүү рейтингинде көрсөтүлгөн да. Ошондо биз 190 мамлекеттин арасынан 80-чи орунду ээлейбиз. Өзүңөр деле карасак, ошол цифраны көрүп деле карасак болот, канчалык ыңгайлуу. Эми бизде дагы ошондо умтулууга да көп кадамдар бар. Ошон үчүн ошон багытта биз иш алып барса болот да. Мына ушу рейтинг деп калбадыңызбы? Ошо деги эле doing business деген бул эмне программабы, ыкмабы, анын канчалык деңгээлде биздин өлкөгө ушундай таасири бар? Бул негизи Дүйнөлүк банк ошондой ыкманы менин билишимче 2005 жылдан баштап иштеп чыккан. Бул жанакындай бул мындай отчет десек болот. Ар кайсы мамлекеттерде кандай бизнес ыңгайлуулугу кандай депчи. Бул ыкмада ал жер канча мамлекетти изилдешет? Ошо 190 мамлекетти изилдешет. Ошол ыкма негизи 10 индикаторлордон турат. Мисалы үчүн, бул мамлекетте электр энергияга кошулуусу канчалык ыңгайлуу. Мисалы үчүн, ошол мамлекет аркылуу эл аралык чөйрөгө канчага чыга алат, канчалык деңгээлде чыга алат. Анан мисалы үчүн салыкты кандай администрация болсо канчалык ыңгайлуу. Мисалы үчүн, миноритардык инвесторду канчага мисалы үчүн коргоого ушу мүмкүнчүлүк бар. Жана ошо сыяктуу негизи жалпысынан айтканда 10 индикаторлор бар да. Деги эле мамлекеттин жалпы социалдык экономикалык ошол эле кезде саясий дагы бир абалын көзөмөлдөткөндө, анан кайсы тармактарга басым жасалат ушу өзгөчө биздин өлкөнүн негизинде айтып берсеңиз? Биздин өлкөбүздүн негизинде ошол бизнес жүргүзүү жагында жакшыртуу үчүн биз негизи үч тармактан жумуш багытталып, ошол жерден биз позицияларды жакшыртканбыз. Бул жанагы электр энергия кошулуу жана салык администрациясы тиги башкаруу боюнча ошол эки багытта биз иш жүргүзүп, ошондон биз жакшы жыйынтык алганбыз да. Дүйнөлүк жанагы банк маалыматы катарында биз ошо биз реформа жасадык да ошол багытта. Ошо биз эң алдыңкы 20 мамлекеттерден ошол алдыга
маанилүү кадамдар жасаганда 20 мамлекеттердин ичине киргенбиз да. Бирок тилекке каршы биз башка жагынан да багыттар боюнча мүчөлүштүктөр болду. Айта кетсек жанагы эл аралык торговля боюнча соода сатык ишинде биз канча бир позицияларды төмөндөп кеттик. Себеби дегенде өзүңөр билесиңер жанагы быйыл былтыр ошол границаларда канча машиналар турду, ошону да эсепке алышты. Ошол жагынан жана куруудагы документ курууга негизи макулдуулук алуу үчүн ошол жагынан да биз позицияларды жоготтук да. Мына айтып калбадыңызбы ушу эми чек ара маселелеринде ушундай бир мүчөлүштүктөр болуп калат депчи. Ошондой учурда биз башка мамлекеттер менен кандай иш алып барабыз? Алардын таасирин же болбосо кандайдыр бир ушул биздин түздөн түз инвестицияга болгон таасирине кандайча баягы мындай тоскоолдуктарга бөгөт кое алабыз деген да. Эми биз негизи мындай кичинекей мамлекет болгон үчүн бизде да мындай деңизге да жол жок. Ошол себептен биздин коңшулар менен жакшы абалда болуш үчүн мамлекет аракеттерди жасалып атат. Андан сырткары жанагы Европалык экономикалык комиссия деген бар. Ошол боюнча да ошондой суроолорду, ошондой маселелерди, көйгөйлөрдү алып чыга алабыз да. Негизинен былтыр дагы ошондой бир кадамдардын бири болгон жанагы дүйнөлүк соода саттык уюмдарына ошондой суроолорду талап коюлган. Ал ошондой суроолорду талап коюлгандан соң жанагы Евразия экономикалык комиссияда коюлган соң ошондой ошол маселелер чечилген. Анан эми жана тармактар деп калбадыңызбы? Биздин ушу Кыргызстанда өзгөчө кайсы тармактарга инвестиция тартуу натыйжалуу болот? Негизи азыр бизде тоо кен тармагына инвестициялар жүргүзүлүп атат. Ал жактан эми инвестициялар келе берет. Себеби дегенде киреше жагынан мындай аябай инвесторлорго пайда келтирет да. Ошон үчүн мындай карасак канча бизде экономикада саясий абал терс мындай татаал болсо деле ошол жага инвестиция токтогон жок да негизичи. Ошон үчүн биз Кыргызстанга бул өзгөчө азыр биз өндүрүшкө басым жасашыбыз керек. Себеби дегенде башка мамлекеттер тең талаш сүйлөшүү үчүн экономика жагынан да өсүү үчүн бизге өндүрүш жагына жана инфраструктураны жакшыртуу жагына инвестицияларды багытташыбыз керек да. Ушу экономист катары айтсаңыз, анан мына быйылкы саясий абал ал сөзсүз түрдө биздин инвесторлорго таасирин берди да. Анан ушу кандай бир төмөндүктөр байкалабы ушул эми прогноз боюнча жылдын жыйынтыгында? Негизи мындай объективдүү маалымат болуш үчүн бул жалаң гана бизде эмес, жанагы эл аралык уюмдардын прогноздору боюнча негизи чет элдик инвестициялардын төмөндөшү бир 50%га чейин жетиши мүмкүн да. Бизде деле мисалы үчүн статистиканы деле карасак биздики жарым жылдык статистика чыкты чет элдик түз инвестициялар боюнча. Анда бир 50%-дан тилекке каршы инвестиция төмөндөдү да, бул мурдакы жарым жыл мурдагы жылдын жарым жылына салыштырсакчы. Негизи бул жылдын аягына деле прогнозду карасак мындай мындай пессимисттүү деп деле айтсак болот. Бирок бул негизи бияктан дагы факторлор бар, бул жанагы саясий абал, шайлоо. Бирок бизде эң жакшысы Кыргызстанда негизи чет элдик түз инвестициялар негизи 4-кварталда келет да. Ошондо эгерде биз уже саясий абал турукташты десек, жанагы инвесторлор да бизди да карап саясий абал да турукташты деп туруп, анан кайта 4-кварталда
четелдик инвестициялар ошолорду күтөбүз да. Жакшы экен. Башка тармактарда кандай болот атат? Эми бүгүнкү күндө жыл башынан бери эле пандемиянын дагы таасири чоң болду. Ал канчалык деңгээлде бизде төмөндөгө алып келди. Анан ошол төмөндөөнүн биз канткенде ал ошол кенемтени жок кыла алабыз да, баягы кемчиликти кантип толуктайбыз? Негизи могу пандемияга жараша бизде жанакы эң чет элдик инвестициялардын төмөндөшү туризм секторуна жана жанагы ар кандай кызмат жасоо секторлорунда азайды. Бирок бизге мүмкүнчүлүктөр бар, жаңы мүмкүнчүлүк жанагы IT секторуна, IT тармактарына инвестициялардын келүүсү. Анан дагы бир мен мындай пандемия учурунда бир мүмкүнчүлүк бар деп эсептейм. Бул жалпы эле кыргыз элине, биздин мамлекетибизге бул биздин ички инвесторлордун ойгонуусу да. Мисалы үчүн өзүңөр деле байкап атпайсыңарбы, тиги биздин инвесторлор жанагы чет элден келген мигранттар көбүнчө инвестицияларды жанагындай турак жайларга инвестиция кылат да. Бишкек шаарында деле карасаңар курулган үйлөр көп. Кечинде анын мисалы үчүн 50-60% эч ким аякта жашабайт. Эгерде ошол каражаттарды өндүрүшкө багыттасак, биздин экономикабыз алдыга кетет. Кетет эле. Ушул инвестициянын канча түрү бар? Анан ал канчалык деңгээлде ошо өзүн актайт? Бизде негизи инвестициялардын эгерде түз инвестициялар деп турган болсок, бул ички жана сырткы инвестицияларга бөлүнөт. Жанагы айтып кеткендей, ички инвестициялар бул биздин жарандардын, биздин ишкерлердин акча каражаттары. Чет элдик болсо башка мамлекеттерден келген жарандардын жана инвесторлордун каражаттары. Андан сырткары да мен жалпы эле инвестиция деп атасак, жанагы чет элден келген гранттарды да атасак, кредиттерди да атасак болот. Бирок биз мен ойлойм, ал жака деле өзгөчө пандемия болгондо көп деле мындай таасир берген жокпу? Жок, мындай ошо жерге мындай көп деле багыт албашыбыз керек. Себеби дегенде бизде азыр жалпы кыргыз мамлекетинин карызы бир мындай 60% деңгээлге жетилип атат да. Себеби дегенде эмне үчүн ошого маани бербешибиз керек деген себеби, бизде мамлекеттин тышкы карызыбыз мыйзамга жараша, мыйзамга ылайык 60%дан сыртка чыкпаш керек да. Ошон үчүн мен дагы ошону басымга айтып кетет элем. Азыркы негизги эгерде жанагы дүйнөлүк эл аралык уюмдардын прогноздоруна таянсак, эгерде чет элдик инвестициялар ылдыйласа, биздин негизги багытыбыз жанагы ички инвесторлорго, жалпы биздин элибиздин каражаттарына ошого багыт жасашыбыз керек да. Анан эми ушундай жагдайда биздин инвесторлор кандай көйгөйлөргө тушугат? Андан чыгуу жолдору, балким сиздерде кандайдыр бир мыйзам ченемдүү баягы багыттар барбы? Эми негизгиси Минэкономика тарабынан биз укук ченемдүү жактан жумушта биротоло жумуштарды алып бардык. Мисалы үчүн 2019-жылы бизнес омбудсмен деген институт пайда болду. Андан сырткары бизде инвестициялык илгерилетүү жана коргоо агенттиги пайда болгон. Алар жакын жумуштарын алып барып атышат. Мындан сырткары жакында бир мыйзам долбоору өтүүдү, жанагы иштелип чыкты. Ал уже депутаттар карап мындай колдоп беришти. Биз Кыргыз Республикасынын депутаттары менен биргеликте инвестиция жагынан жардам берүү багытында биротоло мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргиздик. Бул жанагы мисалы үчүн инвестор мамлекет менен түз келишим түзө алат.
Эгерде инвестициялардын көлөмү 10 миллион доллар болсо. Мурда бул мурда бул 50 миллион доллар болчу. Биз ошону 50 миллиондорду 10 миллион долларга азайтып төмөндөттүк. Андан сырткары жанакында бизде жер маселеси боюнча дагы көйгөйлөр бар. Себебинде инвесторлор келгенде, даяр доллар менен келгенде жерди трансформациясы маселеси да мындай көйгөй катары болот. Бир долбоорлор бар, бир жылдан үч жылга чейин күтүү режиминде туруп ошондой долбоорлор ишке жүргүзбөй калганда биз ойлойбуз жанакы бир трансформация шарттарын ишине мындай ыңгайлаштырып ошондо да инвестициялык долбоорлордун жылышына да түрткү берет да. Андан сырткары бизде мамлекет жеке өнөктөштүк долбоорлору жол бере турган мыйзамыбыз бар. 2019 жылы биз ошо мурда иштелип чыккан мыйзамга мындай ыңгайлуу бир жол жоболорунда иштеп чыкканбыз. Мамлекет жеке өнөктөштүк долбоорунда ыңгайлаштырып мындай жүргүзгөнгө ошол ишке мындай мыйзам түрүнө кирип калган да. Ошого биз да ойлойбуз, мамлекет жеке өнөктөш боюнча дагы долбоорлор алдыга мамлекетибиз да сүрөп чыгат болуш керек. Жакшы. Анда айтсаңыз, эми ошо бул инвестицияны тартууда, демек мына мамлекеттик жеке өнөктөштүк болгондон кийин, демек биздин бүгүнкү күндөгү инвесторлорубуз кайрадан Кыргызстан үчүн, Кыргызстандын бир ошо эли үчүн кандайдыр деңгээлде жакшы салым кошо алышат экен да, сиздин пикириңизде? Ооба. Негизи буга чейин менин оюмча буга чейин биз тышкы инвесторлорго мындай көңүл бөлүп атпадык белек. Ал туура, бул көңүл бөлүш керек, алардын кызыкчылыгын коргош керек. Бирок ошол маалда дагы ички инвесторлорду унутпашыбыз керек да. Чет элдик инвесторлор менен аркасынан ички жалпы эле элибиздин каражаттарын ошол кайканчу жумшарын ошол боюнча дагы мындай ошолорго да жардам берип туруш керек да. Жакшы, анда биздин студияга келип ошо элди кызыктырган суроолорго жооп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз сиздер менен Кыргызстандын инвестициялык ыңгайлуулугу туурасында сөз кылдык. Студиянын мейманы Торгунбаев Алиаскар Абдылдаевич, экономика министрлигинин инвестиция саясаты бөлүмүнүн башчысы. Саламатта алыңыздар.